Так, нормально көрүнүп атабы? Так, туугандар, бүгүн 1-апрель болуп калды. Эртең мененки саат 9:30. Азыр Войковскийден бир заказ алып келдим. 1,4, почти бир ай болуп калды окшойт мындай коэффициент менен дальний заказ ала элегиме. Так, Войковскийден юго западка келдим 55 мүнөттө. Завершить. Канча болуп калды экен? 1343 рубль болду, туугандар, 55 мүнөттө. Почин, бул почин, биринчи почин эттик. Дальше азыр дагы бир заказ берди. Азыр экинчи заказ каяка бериптир? О, экинчи заказды 10 километрге бериптир. Буну дагы коэффициент менен берген. Кеттик анда, туугандар. Анан бир дагы айта кетчү нерсе: эгерде Яндекс Таксиде, грузовой перевозкада, пеший курьерде иштейм дей турган болсоңор, анда, туугандар, обязательно Атаманга кошулгула. Комиссиясы аз, акчасын снимать эткенде дагы комиссия албайт. Туугандар, Атаманга чаласыңар, уланасыңар, керектүү документтерди, путевой лист, ошого окшогон нерселерди дагы даярдап берет. 2 саатка дагы колдон келишинче жардам берет, туугандар. Жаз келди деп таза сүйүнүп атканда өлтүрдү баары жогу кар жаап. Кыргызстанда кандай болуп атты экен погода? Кыргызстанда дагы уже мына жакынкы күндөрү дагы катуу кар жаайт экен деп атат го. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, туугандар, бул колдон келишинче Телеграм каналга каттала бергиле. Ал жакта кыскача жаңылыктар, кандай машиналар арендага берилип атат, кандай машиналар сатылып атат, ошого окшогон жаңылыктарды, мага түшкөн жаңылыктарды тез тез Телеграмга киргизип турам, туугандар. Ал жерде. Здравствуйте. Прошу вас встретить. Ага. Так, Фатиевой, да? А, Фатиевой 10, да. Это около роддома, напротив роддома. Хорошо. Так, азыр экинчи заказды алып келдим 28 мүнөттө. Ленинский проспекттеги бир роддом алып, 486 рубль болду. Менин могу дворнигим жаман жинге тийди да, могу резинкасы чыгып кетип элечи. Ушуну азыр бир жерге токтоп туруп, ошону биз жип менен байладым, зыңкылдатып айдадым го басам, болбой калды. Жип менен байлап койбосом, чыгып кетер, качып кетип турат, иштетсем эле жогору көздөп эле. Так, азыр клиент чыккыча мына дворниктин резинкасын байлап койсом, мындай болуп чыгып кетип эле. Жиби бар экен эле, буну байлап койгон экен бул жерде колхозский кылыпчы, бирок жакшы кармабай калыптыр да. Бирөөдү болду окшойт, надоело кылып, резинкасы качып кете берип эле. Байлап койсоң, ал чыгып эми. Машинанын акыбалына мышык ыйлай турган болуп калыптыр, жуушум керек экен. Так, пойдет. Дворниктердин деле поезду келип калыптыр. Туугандар, машина действительно ушунчалык кирдептир. Өзү погода да вообще кошмар болуп атат да. Клиенттер чыкса, кадимкидей уялып, бетим кызарып атат. Секин кепкамды мынтип басып кийип алып отурам. Тылтыйып, билмексен көрмөксөн болуп. Поликтер болсо уже бир эле лай болуп калыптыр. Азыр дагы бир заказ алдым. Остров Мечты, проспект Андропова дейт го. Өзү здесь прям? Пожалуйста. Спасибо. Остров Мечты ушул жерде турбайбы? Кеттик. Остров Мечтысын дагы көрдүк. Чын жүрөктөн баары бир экен го. Кийин эле чыгып кетет го. Туугандар, Сити Мобилдин дагы окончательный күнү белгилениптир. 15-апрелден баштап уже Сити Мобил дагы жабылат экен, туугандар. Ошондой эми. Сити Мобилдегилер бүт Яндекске өтсө, айла жок, Яндексте иштешет. Эми блокировка болбогондор эми жанагынтип хотя бы Яндекс Едада болбосо доставка, доставкада иштесе болобу, билбейм, аны дагы суруштуруп көрүш керек. Так, азыр 12ден 45 өттү саат. 2,5 миң болду уже заработок. Азыр дагы бир мощный заказ алдым. Домойду коюп кетип атат элем. Деревня Голубые дейт, Парковый. Так, о, Андреевка дейт. Андреевка Красногорсктон дальше 39 километр, 59 мүнөттү көрсөтүп атат. Коэффициент менен берди, бирок канча коэффициент менен бергенин көрбөй калдым да. Дальний подача дегенде эле телефонду тешип берейин деп баскылап жүрдүм эле, кандай коэффициент менен бергенин көрбөй калдым. Чыксынчы клиент. Какой-то медицинский бир центрге, бир нерсеге келип калдым азыр. Здравствуйте. Стоите? Мы вас ждем там, почему стоите? Ну, точка у вас здесь. Вам там указали, что пройти туда, корпус, там строение 11. Я ничего не указали, вот точка у вас Что здесь указали? Стоит. Нет, не указали. После операции человек. Нет, девушка, вот понимаете, вот у Хорошо, вас давайте точка вот. Едем, все, едем. В комментариях хотя бы оставили бы что-нибудь, заехать Ну там. Как комментарии не оставили? Оставляли. Нет ничего. Давайте поедем, хорошо. Смотри, если не грязно, да, в багажнике ничего. Да, просто здесь грязно. Давайте багажник положим. Только это, она двигается, сидушка? Да, конечно, сейчас я отодвину. Так. Может, как-то положить касса? Сейчас, погоди, погоди. Вперед немножко. Ну да, наверное, чтобы это. Что-то на полу Во, стоит. во, да, отлично. Да. Все. Вы тоже будете? Ага. Сейчас, конечно. Так, да хорош, мам, ну, Ну ты не че, ё, хорош. мы, блин, закрытыми дверями едем, окнами. Ну на колено просто положи, пожалуйста. Не надо греть нам ничего, мам. Правда, садись, закрывай дверь. Кассили, может, багажник положу? Ладно, потом. Не, просто вам сесть неудобно будет сзади. Да, правильно. Мам, ну просто неудобно будет тебе. На РГЗ, да? Угу. Так, а сколько там? Так, 1385. Так. Алып келип таштадым, туугандар, завершить. 56 мүнөттө келдим. 1385ке. 1400 которду. Жаман кыйкырды го, как будто специально андай жүгүрүп келдим. Чё стоишь деп. Ладно, ничего. Так, шаарга көздөп по деламды коеюн. Так, канча болуп калды заработок? Саат 1ден 48 өттү, заработок 3,5 миң рубль болду. Так, бүгүн удачный күн болуп калды окшойт бирөөсөчү. Доставка берди, экспресс, от двери до двери дейт, Зеленоградтан Маршала Тухачевского. Так, ошондо кайсы жер болуп калат экен айтайын, где-то Октябрьский поле болуп калса керек. О, Октябрьский поляга бериптир. Так, туугандар, азыр мынау доставканын эгеси чалып, ошол эле адрестин жанынан дагы бир заказ ала кетишим керек деп атат. Анын акчасын биякта наличка берем дейт. Так, бул где-то бир 500-600гө алып барсам керек азыр, где-то 40 мүнөттө болсо, по делам менен, тем более город Зеленоградтан арзан эле берет. Так, биринчи заказды алдым, биринчи заказы. Так, экинчи заказына келип атам. Экинчи заказы 11 мүнөт нары жакта экен. Так, азыр суммасын көрөйүнчү биринчи заказдын. Так, конечно, экөөнүкүн алам да. Охо, 1074кө бериптир бир заказ эле, обратно экспресс менен 1070. Так, экинчи заказ дагы алып чыктым. Так, навигатор бурайынчы, эми канчаны көрсөтөт болду экен? Где-то бир саатта жетсем керек. Так, 43 мүнөттү көрсөтүп атат. Кеттик анда. А, чиркин, бул город Зеленоградды эстен кеткис күндөр өттү го, эстен кеткис. Обезьянкасында да жатып койдук го бул жердин обезьянкасында. Город Зеленоград. Октябрьский поляга келдим, Маршала Тухачевского. Эки заказды тең алып келдим. Азыр көрөбүз, экинчи заказында канча дейт. Так, доставкада эмнеси жаман экен? Доставкада вообще платный ожиданиясы жок экен да. Келсең деле жок экен, барсаң деле жок экен. Короче, күтүп отурганыма 15 мүнөт болду. 10 мүнөт деген, анан платный ожидание кетет экен. Уже 5 мүнөт платный ожидание болду, жок. А бирөө болсо, аркада бирөө келе атат, ошол окшойт жагы. Так, 300 рубль зорго которду. Саат 3 болду, 3:30 болду. То есть, туугандар, 10 заказ кылдым. Заработок 4300, онун 300 рубль менен 4600 болду 3:30да. Так, дальше кеттик. Бензин дагы 100 километрге калды. Эртең менен 1000 рубльга койдум эле. Бүгүн только дальний заказдын күнү экен да. Дагы бир заказ алдым. Ташкентский переулок дейт. Мына аман карап кой, Ташкентский дейт. 36 километр, 1 саат 4 мүнөттү көрсөтүп атат. 10 канчанчы заказ болуп калды? Так, 14-үчү заказ болот экен ушул. Здравствуйте, Ташкентская переулок, да? Спасибо огромное. Да, Ташкентская. До свидания. Ташкентская. Перекресток. Переулок. Да. Вы подскажете, сколько он нам везет ехать с вами? Час. Так, Ташкентская переулокко келдим, туугандар. 32 километрге 57 мүнөт жүрдүм. 1038 рубль болду. 1038. Кечки саат 5тен 39 өттү. Заработокду көрүп коелучу. Заработок 5911 рубль болду. Кечки саат 5:30, 5тен 39 тактагыраап кеткенде. Так, азыр домой коебуз. Немеге келип калдым да, Котельники жака келип калдым. МКАДдын жээги экен почти. Ташкентский переулоктон домой коюп коеюн. 4 сааттан кийин уже эс аласың дейт. Эртең менен 8:30да баштадымбы. Так, домой менен бир заказ алдым. Халтуринская дейби улица, халтурщиктердин улицасы окшойт жагында. Канча дейт? 20 километр, 26 мүнөт. Здравствуйте. На Халтуринская, да? Да, Халтуринская, 18. На карту могу перевести? Да, конечно. Так, халтурщиктердин дагы улицасын алып келип таштадым, туугандар. Эртең менен 1000 сомдук бензин куйгам. Азыр 10 километрге калды. 6287 рубль болду общий заработок. Жанагы 300 рубль дагы бар наличка, ошо менен 6600. 1000 рубльдук бензин менен, туугандар, 6600 рубльге иштедим да. 6600. Нормально. Дальше кеттик, домой жаап койгом. Кечки саат 6дан 20 мүнөт өттү. Короче, бүгүн чындап эле удачный күн болуп калыптыр. Дагы бир заказ алдым азыр, 38 километр, 1 саат 13 мүнөт дейт. Ну, Шереметьевонун дагы үстүнө экен вообще, жанагы почти город Зеленограддын эле оң жак бетине бериптир. Так, подача 9 мүнөт деп атат, азыр отмена кылып койбосо экен. Оказывается, в 98 году для рекламы известного ресторана в Астане они сказали, что у нас теперь в меню Так, азыр последний заказды алып келдим, туугандар. 1 саат 49 мүнөттө дегенде келдим. 1 саат 49 мүнөт дегенде келдим. Мынакей, ортодо остановка кошту эле. Так, азыр көрөбүз канча акча алат. Так, 1678 рубль алды, нормально. Так, все, туугандар, бүгүнкү менен ушу менен бүттү иш. Так, закрыть, личность дагы сурап калыптыр. Общий 7818, жанагы 300 рубль наличка менен 8100гө иштедим бүгүн, 8100гө. Так, общий 17 заказ кылыпмын, 17 заказ. Так, 1500ге бензин куйдум эле, дагы 80 километрге ашып калды. Бунда 1700. Так, немеге болсо арендага и 400 рубльга обед кылдым. Ошол, туугандар, өзүңөр эсептеп, нары жагын чыгарып берсеңер. Бүгүн арапа экен, үйгө барайын. И еще байбичем туулган күнү да экен. Үйгө эртерээк барбасам, точно киргизбей койбосун. Саат кечки 9 болду. Ровно 12 саат иш кылыпмын, туугандар. Мынакей, 8100 болуптур общий заработок. Анан дагы өзүңөр плюс минус кыла бересиңер, туугандар. Ушундай, баарыңыздарга ийгилик. Келе жаткан орозо, кирип келген орозо баарыңыздарга береке алып келсин, туткан орозоңуздар кабыл болсун, туугандар. Эмки видеодо көрүшкөнчө.